Арча Бешик конушунан 8,94 сотук жер аянтында жайгашкан, толук жашоо шарты бар, 11:40ка 10 размериндеги үй шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баардык документтери так, таза, колдо. Сатыла турган баасы 240 000 долларга бааланууда. Эгерде ушул жер жаккан болсо, дагы келип көрүп, баалашып алсаңыздар болот, туугандар. Дарегин айта турган болсок, Арча Бешик конушу, Ак Куу көчөсү, 13-дарекке келесиздер. Ылдый тарабы Акунбаев көчөсүнөн чыгып келсеңиздер болот, өйдө тарабынан Куюкова көчөсү менен келсеңиздер болот. Күн чыгыш жагы Чортекова көчөсү менен кесилишет экен. Өтө сонун, туугандар. Баардык коммуникациялар центральный, газ, канализация, суу, свет, баардыгы бар. Мектеп, бала бакчага жөө эле алып барсаңыздар болот. Бул жакын жерде эле, номер 97- мектеп жакын жайгашкан, туугандар. Өтө сонун, көчөлөрү дагы кенен, көрдүңүздөр. Интернет кабелдер баардыгы тартылган, көчөгө жарыктандыруулар дагы орнотулган. Эгерде ушул жер жаккан болсо, экрандагы номерлерге түз эле чалып байланышсаңыздар болот. Келиңиздер, бир катар четинен көрсөтө турган болсок, көчө жагына дарбаза, калиткалары орнотулган. Киргенде эле бул жагы кенен бош орундук, бул жагын жашыл аянтча кылып, арчаларды отургузсаңыздар дагы болот. Бул тарабына бир эки үч унааны кенен токтотсоңуздар болот экен. Бул тарабында дагы бош орундук турат, көрдүңүздөр. Бул жагында болсо временкасы дагы бар. Бул жагы ошол жанагы айткан чоң үй, туугандар. Азыр ичин дагы бир катар сиздерге көрсөтөбүз. Бул жак тарабында болсо склад бөлмөлөрү дагы бар. Инструменттерди, керексиз оокаттарды ушул тарапка киргизип койсоңуздар болот. Бул тарабы болсо огород, көрдүңүздөр. Бир түп өрүгү, бул жагында кара өрүк, сливасы дагы бар экен. Бул тарабында болсо алмалары дагы баардыгы мөмө берип койгон. Сырткы ажаткана Т бурчта жайгашкан экен, көрдүңүздөр. Кааласаңыздар, участок кенен экиге бөлүп алып туруп дагы чоң бир особняктарды салсаңыздар болот, туугандар. Баасы пустой участоктун баасында эле бааланып сатылууда, 240 000 доллар кеми бар. Жердин аянты болсо 8,94, почти 9 сотых экен. Бул жак жагында болсо сырткы ашканасы, көрдүңүздөр. Бул жагын дагы пайдалансаңыздар болот. Үйдүн ичине кирейли. Кире бериш жайына ушундай темир брон эшиги коюлган. Киргенде эле бул жагы узун болгон коридор, бул жак тарабында болсо жанагы бут кийимдерди салган тумбочкасы, анан туш тараптагы эшик болсо жуунуучу бөлмө. Мынакей, көрдүңүздөрбү, душ кабинкасы, унитазы, раковина, күзгүсү, Аристону, вытяжкасы, баардыгы коюлган. Анан үйдүн жылытуу системасы отопление, газ менен жылыйт экен, туугандар. Анан бул жак тарабына кире турган болсок, кенен болгон холл, көрдүңүздөр. Күн чыгыш тарабынан терезеси, жумшак эмеректери, бул жагында ТВ зонасы. Жалпысынан үйдүн потолоктору бийик болуп, евроремонт болуп жасалган. Бул жак жагы болсо кенен болгон зал, өзүнчө эле бир чоң площадка экен, туугандар, көрдүңүздөрбү. Эки чоң терезе коюлган, жылытуу батарейкалары орнотулган, потолоктору бийик, жарашыктуу люстралары тагылган, айлана четине болсо кичи лампалары дагы отургузулган. Обойлору баардыгы сонун, көзгө жагымдуу болгон обойлор жармаштырылган. Үйдүн ички ремонту свежий жасалган, туугандар. Бул жак жагы болсо спальный бөлмөсү, кийим сала турган шкафтары, эки кишилик жумшак эмереги, бул жак тарабынан терезеси коюлган, бул жагында дагы чакан болгон кийим сала турган шкафы дагы бар экен, туугандар. Мынакей, ушул үй кимге кызык болсо, ээсинин номерин экранга калтырып койдук, түз эле чалып байланышып, сатып алсаңыздар болот, туугандар. Жеринин аянты 8,94, почти 9 сотук экен. Сатыла турган баасы 240 000 доллар, кеми бар деп сатууга чыкты, туугандар. Дарегин дагы бир катар айта турган болсок, Арча Бешик конушу, Ак Куу көчөсү, 13-дарек болуп калат, туугандар. Эки киши менен издеп келсеңиздер, дал ушул сатыла турган үйгө келесиздер. Ушундай сонун баа менен үй издеген дос тууган тааныштар болсо, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар, анан WhatsApp группаларга жөнөткөндү дагы унутпаңыздар. Ассалому алейкум.